Кээ бир адамдар бар: «Мен, – дейт, – Курандын тафсирин жазып атам, курандарды которутуп атам, Аллах ыраазы болсун, Бухарини кыргызчага чыгартып атам, башка кылып атам, Аллах миң мертебе ыраазы болсун, бирок намаз окуңуз биринчи». Курандын котормосун чыгаргандан, Куранды топтогондон, Бухарини которгондон мурда сага эң биринчи зарыл маселе намаз окуган. Бирөө «Мечит салып берем, мечит салып атам, мечитти жылытып атам», – дейт. Сенин мечит салганыңан мурда сен үчүн биринчи зарыл нерсе ошол мечитте намаз окуганың. Бизге шарт эмес мечит болгон, урматтуу бир тууганым. Эшикке дагы намаз окуй беребиз, тондорду кийип, ошентип окуп эле келишкен. Мына айт намазды мечит жоктон окуп атабызбы? Ошо бизге белги. Мына площадь ка барып алып, ошол жерде окуп атабыз. Жаңы жылда дискотека кылган жерге шыпыр шыпырып туруп, ошол жерге намаз окуй беребиз намазды. Биз сенин мечитиңе дагы, бастырган китебиңе дагы муктаж эмеспиз. Биринчи намаз окушуң керек сен, андан кийин жакшылык кыл. Эми айтабыз, жакшы иш кылып атабыз, туура, туура, урматтуу бир тууганым. Бирөө зекеттерди берет, бирөө кембагалдарга жардам берет, бирок биринчи өзүңө жардам берсең, анткени сен намазыңды оку, урматтуу бир тууган. Болбосо калгандарың суралбай калышы толук түрдө мүмкүн.